Мына бул жерде беш кыз турабыз, ушу көрүп тургандай. Ушул Залкардан калган беш кыз экенбиз. Кыз да болсо артында ошо ырдалып аткандай, бүгүн бизге толкундануу болуп атат. Чындыгы, толкундануу болуп, сүйүнгөнүбүздөн кыйын болуп атат сүйлөгөн дагы. Анан мен ушул жерде ыраазычылык айтып кетмекмин. Ушул Рыспак Кадыров атындагы эл аралык фондуну түптөгөн биздин агабыз Сооронбай Жээнбеков Шариповичке ошо кыздардын атынан, бир туугандарымдын атынан чоң ыраазычылык билдирем. Анан дагы ошондой эле Маданият министрлигине, республиканын катчысына, анан дагы ушул концертти уюштуруп жаткан филармониянын жалпы жамааты жана жетекчисине чоң ыраазычылыкты билдирет элем. Рахмат, болдубу? Рахмат. Эми анда бир аз бул жерде Рыспай Абдыкадыров атындагы фонддун атайын сыйлыктары бар. Фонддун атынан ушул залда ошол сыйлыктын ээлери отурат. Алардын баардыгы кыргызга белгилүү, аттын кашкасындай болгон эл артисттери, эмгек сиңирген артисттери, композиторлор жана аткаруучулар ушул залда отурат. Ошондуктан мен ушул Рыспай Абдыкадыров атындагы фонддун атайын 85 жылдыкка карата арнаган ыраазычылык катын, ошондой эле акчалай сыйлыгын тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Бул жерде кээ бир биздин улуу муундун өкүлдөрү келе албай калды, аларды өзүңүздөр тапшырып коесуздар. Алтынчач, анда мен ирети менен окуй берейин. Рыспай Абдыкадыровдун чыгармачылыгын азиректеп баалай билип, ырларын жана обондорун жогорку кесиптик деңгээлде аткаруу менен кыргыз искусствосун жана маданиятын өсүшүнө кошкон зор салым үчүн ыраазычылык кат жана акчалай сыйлык менен Кыргыз Республикасынын эл артисти Саламат Садыкова сыйланат. Алтынчач, өзүң тапшырып кой, өзүң тапшырып кой, Алтынчач. Кол чаап турсаң, Саламат эже, келиңиз. Биякта, биякта, Алтынчач, биякта. Келсин, келсин, бияка келсин, келсин. Колдоп турсаңыздар, эми залдан келгенче бир аз колдоп туруңуз, урматтуу туугандар. Рахмат, Саламат эже, чоң рахмат. Ушундай эле сыйлык Кыргыз Республикасынын эл артисти Ибрагим Жунусовго тапшырылат. Даярдансын Кадыралы Артыков. Рахмат, чоң рахмат. Ушундай эле сыйлык Кыргыз Республикасы эл артисти Кадыралы Артыковго тапшырылат. Ушундай эле сыйлык Кыргыз Республикасы эл артисти Курмангазы Азыкбаевге тапшырылат. Белгилүү биздин саксофонист, мына көрдүңүздөр, саксофонго көп жерге өз өнөрүн тартуулаган Рыспай Абдыкадыровдун «Издейм сени» ыры менен баардык жерге өз өнөрүн тартуулаган Курмангазы Азыкбаевге тапшырып койсоңуздар. Даярдансын Абдыкерим Ахмедов. Кол чаап койсоңуздар. Ыраазычылык кат жана акчалай сыйлык менен ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдыкерим Ахмедов, келип коюңуз. Даярдансын Абидин Темиров. Кубаныч Абдыкадыров, мына Оштон келген толгончубуз Абдыкерим Ахметов. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абидин Кемиров. Даярдансын Токтогүл Черкиева. Абидин, бияка. Абидин, бияка. Адашпа. Сахнаны көргөн да, сахнага кетип калай. Абидин Кемировдун тапшырып коюңуздар. Так, кимдики? Ким? Токтогүл Черикчиевага тапшырылат. Даярдансын Таалай Иманкулов. Ушундай эле сыйлык Таалай Иманкуловго тапшырылат. Сюита, сен тапшырып кой Таалайга. Улам. Рыспай Абдыкадыровдун 85 жылдыгына арналган мааракелик маданий иш чараны уюштурууда жана жогорку деңгээлде өткөрүүгө кошкон зор салым үчүн ыраазычылык кат жана акчалай сыйлык менен Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясы сыйланат. Жана ошондой эле ушундай ыраазычылык кат жана акчалай сыйлык менен Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын башкы директору, Кыргыз Республикасынын эл артисти Кыргызбай Осмонов сыйланат. Жана ушундай эле ыраазычылык кат жана акчалай сыйлык менен Рыспай Абдыкадыров атындагы клубунун жетекчиси, профессор Султан Борошов сыйланат. Алтынча өзүң тапшырып койсоң. Рыспай клубу бар, өзүңөр билесиңер, баардык жерге жайытып, Рыспай дегенде ичкен ашын жерге койгон Султан Борошев. Ыраазычылык кат жана акчалай сыйлык менен сыйланат. Тапшырып койсоңуздар, Алтынчач, өзү тапшырып кой. Чоң рахмат. Эми, урматтуу агайын туугандар, мына азыр биздин мамлекеттик катчыбыз абдан жакшы сөз айтты. Мына 21-кылымдын таланттары жөнүндө. Ошондуктан мына бүгүн атайын фонд тилек кылып, «Ырыспайдын үмүтү» деген дебют сыйлыгын уюштурган экен. Абдан кубанып атабыз. Ошол «Ырыспайдын үмүтү» дебют сыйлыгы менен жаш аткаруучулар Азамат Жоробаев, Калыс Айтбаев жана Тилекмат Касьяновдор сыйланат. Үчөөңөрдөн чектесеңиздер. Кыздар, рахмат. Давай, чыгаргыла, чыгаргыла, үчөөнү, үчөөнү. Тапшырып койсоңуздар. Анан эң акыркы мына башкы сыйлык, бул баш сыйлык. Мына мындан 2 жыл мурун бул сыйлыктын ээси, Кыргыз Республикасынын эл артисти Түгөлбай Казаковго тапшырылган. Сооронбай Шарипович, туурабы? Ошол киши мына биринчи сыйлыкты ошол алган, баш байгени. Мына ушундай эле баш байгени Рыспай Абдыкадыров атындагы фонд кеңешип туруп, көз өтүп кетсе дагы, эң мыкты Рыспай Абдыкадыров жөнүндө мыкты чыгарма жазгандыгы үчүн Кармышак Ташбаевка баш байге жана 100 000 сом акчалай сыйлык берилет. Сыйлыкты үй бүлөсүнүн атынан Бекназаров Самантур келип койсоңуз, алып койсоңуз. Бекназарова, келе кой. Бекназаров Самантов үй бүлөнүн атынан алып койсо, ушуну Сюита өзүң тапшырып койсоң. Же, Сюита, кел. Сүрөткө түшүп коелу, бияка карап сүрөткө түшүп коелу. Сюита, сүрөткө түшүп коелу, кармаш, сүрөткө түшүп коелу бияка. Самаш, ортого туруп сүрөткө түшүп коелу элге кишилер. Кармап, үйүң айтасың ба кийин? Рахмат. Эми, урматтуу агайын туугандар, урматтуу биздин музыка күйөрмандары, Ырысбай агабызды сыйлап, урматтап келген биздин агалар, эжелер, мына бүгүн абдан жакшы күн болду. Биз да жеңилдеп калдык. Канча күндөн бери даярданып, ушул Ырысбай агабыздын 85 жылдыгына арналган эскерүү кече концерти кандай эл кабыл алат, эл кандай келет деп биз да толкундандык. Мына бүгүн, Кудай буюрса, биз да жеңилдеп, жакшынакай маанай менен коштошкон турабыз. Урматтуу агайын туугандар, мына жаңы жылдын башында жаңы концерт менен мына бүгүн сиздер менен жолугуп отурабыз. Ошондуктан дайыма кыргыз элинде, кыргыз жергесинде дайыма жакшы окуялар көп болсун, жакшы чыгармалар көп болсун, жакшы премьералар көп болсун. Эң негизги, кыргыз элинде тынччылык болуп, аманчылык болуп, элде дайыма жакшылык болсун. Мен баарыңыздарга жакшылык тилейм. Көрүшкөнчө, саламатта болуңуздар.